Гуантанама тұтқыны 12-ші серия мен гуантанама түрмесінде отырып шыққан номер 552-ші элүү мен азыр файз мухаммед аль кандаримин мен сілерге гуантанамада 14 жыл бойы өмнелері көргөнүмдү айтып берем кувейт өкмөтү жарандық соттордогу адвокаттардың шығымдарын бүт төлөмөй болды. 2008 жылы менин ысмымды бір катар туткундардын катарында аскердик кылмыштарды кылды делгендердин катарына кошуп салышыптыр анан биздин ишти аскердик трибуналдарга өткөрүшүптүр ал эмне болгон аскердик қылмыштарды кылып ийди экен чынында бизди өтө бир олуттуу чоң аскердик кылмыштарды коюп айыпташыптыр эч биринде бир далил жок пентагон дайындаған адвокат Америкалық болчу Ақшының ұлыттық гвардиясының аскердик ауа күштердіне қызмат өтөп жүріп отставкага шыққан подполковник екен. анын аты жөні барри уингард эле аны мен алғаш кезіккенде кезиккенде оболу чында жақтырған жоқмын. мен аға, бари мені қара! Саға мен ашық айтып Берде сен бір нерсени алып қойын керек Бұл жақта укукту сактоо деген жоқ. ал ооба аның чын деді бизге деген америкалык мыйзамдар дагы башка мыйзамдар дагы колдонулбайт дедим аның да туура деди ал силерде акыйкат жок ошон үчүн менин ишим өтө бир туңгуюк аягы көрүнбөгөн силердин соттук процесстериңерге жүдөп какашын каалабайм дедим ал муну угуп таң калды анан мен ага эгер сен менин тергөө ишиме мына мен каалагандай болуп көмөк кылууңду кааласаң анда сага эшик ачык дедим а сен аны кандай көрүп турасың деди мен аға бул ишке маалымат каражаттарын көбүрөөк тартуу керек Біздің өндү коом билгидей болсын эгер біздің тергөө маселелерибиз Америкалық соттордың қолына түсші болса анда ақиқат жоқ болды дей бер себебі ал жақта ақиқат сот ақиқат акыйкат мыйзамдар дағы жоқ ошондуктан эң башкы маселе биздин акыбалды маалымат каражаттарында көбүрөөк чагылдыруу керек дедим адвокат мени менен болды болду мынтип айттым акш бұл океан а бир жарандык адвокат ошол океандын үстүндө бороонду толкун кылып үйген атат а бирок анын кичине бир бороону чоң океанга эч бир натыйжа деле кыла албайт американын коомчулугу ал бороонго көңүл деле бурбайт а мен болсо менин өз чындыгым өз үй бүлөмө өз элиме өз өлкөмө жеткидей болуп маалымат каражаттарында айтылса деймин сен менен адвокатым қатары ошол жарыкты нурду менин өлкөмө жеткирүүңдү каалайм анткени менин өлкөм океан эмес болгону бир идиштеги кофесыңар сен аракет кылсаң ал өлкөнү бир силкинтип ойгото аласың мына ошондо гана менин жакын үй бүлөм туугандарым элим өлкөм акыбалды чындап түшүнүп ошондо гана акшнын акыйкатсыздыгы үчүн каршы тура алабыз ал бул идеяма ишенди анан бул кадамды баштадык адвокатым менен болгон мамилем күн сайын жыл сайын бекемделе баштады гуантанамадагы um, туткундар менен эч сүйлөшпөй туруп чыныгы абалды талдап билбей туруп түрмөнүн жетекчилиги калп эле айтып койгон расмий сөздөрүн коомго шилтеп койбой чыныгы абийири менен репортаж жасай турган бирөө жарым табыларына ишенгим келет кувейттин абалындагыдай акыбалга америка түшүп калса да кандай болмок эл чыныгы абалды билүү үчүн ойгонушу керек гуманитардык ыр чоң секриктер болушу керек адвокаты менің ғана абалымды коомго айтпастан жалпы түрмөнүн көйгөйүн қомға айтып атты маалымат қаражаттарында ал жигердүү шығып өтө бир катуу сүйлөп атты атүгүл түгіл жанымдагы башка туткундар маалымат қаражаттарында өтө бир сабаттуу таасирдүү сүйлөгөн сенин адвокатың баары болуп атат дешти мен ага белек кылгым келди бирок өзүм түрмөдө отурсам белекти кайдан тапмак элем анан мен абактагы кээ бир тааныш туткундар менен түрмөдө өтө бир чебер мастерлер сүрөтчүлөр бар болчу айрым бир туткундар жолун таап мыйзамсыз түрдө түрмөгө сыр боекторду алдыртышчу. ошондой эле жыгачтын кесиндилери дагы бар болчу айрым учурларда гуантанамада аба ырайы бузулуп шамал бороон болуп дарактардан жыгачтар бутактар түшүп камерабыздын жанына чейин келип калчу анан тиги усталарыбыз ал таяктарды жонуп кесип ийге келтиришчү а ичип жаткан соктордон боекторду жасашыптыр негизи туткундар сокторду еш деле эмес анткени ага боектор ушунчалык көп кошулган экен кокус жерге төгүлүп кеткенде соктун жердеги тамчысынан боек жерге сиңип такыр кетчү эмес ал сокторду эч иче алчу эмеспиз ошол сокторду ичпей анын краскасын өзүнчө бөлүп алчубуз анан ошентип туткундардын арасынан мастерлер эч бир жок нерседен эптештирип коз жасашыптыр эми қарасаң укмуш чебердик менен жасалған. машаллах өтө бир мээнет коротуп кооз жасашкан аны көзүң менен қарап турсаң жүз пайыз бул чыныгы фонар деп толук ишенесиң анан ошентип адвокатым барри менен жолугушчу бөлмөгө баратып фонарды артыма қатып алдым барри болсо колумда артымда каткан эмне бар экенин билген да жок ал мен колу бутум кишинделип отурган бөлмөгө киргенде а файз бүгүн кандай акыбалың деди мен эң жакшы альхамдулиллах сага менің қамдаған белегім бар дедім. ал жылмайып белек ушу түрмеде мага белек барбы сен азилдешип атасыңбы деді. мен жоқ, саған шын эле белегім бар дедім. а белекті қай себептен берген атасың дейт Бірінші кезекте менің тергеу иштериме көмек қылуға аракеттенип атканың үшін дедім да артымда қатып тұрған фонарды алып аға бердім. ал таң қалып қарап қалды. Чынығы фонар екен деп ойлады мен аға түшүндүрүп муну тұтқын туткун досторум жасашты Бұл саға белекке деп айттым Аның көздерінен жаш куюлуп кетті. Өте толқындана түсті фонарда өмүрүңдү жарық қыл деп жазылып қойылған болчу бир адвокатым менен фейстайм менен Алмаға фаиз, мен саға бір нәрсе көрсөтөйүн деп атам азыр офисімде отырамын деді дагы видеокамераны біраз аз кыйгачтатты эле біз биз қылған фанар тұрып тұр. анан әл харам мечитинин макеті де тұрады бұл экөө тең менин мен дайым бұларға көрсетіп тұрам. Сілерді ешқашан эч деді мен адвокатмын тұтқындардың чыныгы ахуалын казып иликтедим ошол туткундагы кишилер эч качан сот процессине катыштырылбай турганын айтып коюу үчүн ушуерге келдим а эгер ал кишилер сотко катыштырылбай турган болсо президент эки миң он биринчи жылы март айында гуантанамадагы тұтқындар мөөнөтсүз камалып тура берет дегенин айтып койгум келет кырк тогуз киши эч бир сотсуз өздөрүнүн күнөөсүз экенине далилдерди айтууга мүмкүнчүлүк берилбестен өмүрлөрү кыйылган атат ал мага өтө жардам берді атүгүл америка өкіметі қатып бербей жүрген менің паспортымды дағы тааптыр анан да мен Оғанстанда жүрген айылдардын аттары айыл басшысының номерлері жазылған өздүк көктептерімді дағы тааптыр ал көктептерді кувейттегі кувейттеги досторум тууралуу маалыматтар бар эле паспортым менен көктептерімді америкалық америкалык қатып бекітіп жүрген. а бари болсо кооптуу қарабай карабай атайын ооганстанга барыптыр Ана-анандағы базаға базага барып паспорт менен көк тептерди аябай издеп жүрүп ақыры тааптыр болжол менен паспорт менен көк тептер екі жылда табылды окшойт ал буюмдар менің күнөөлүү эмес экенимди қарата қойылған айыптардың бар баары бір бир жомок екенін тастықтаған далилдер жаңы малыматтар табылғанда Америкалық администрациясының шаштысы кетті. а көрсө мага жөнү жок коюлуп келген айыптар баланчанчы күнү ооганстанга учуп келген дегени башка паспортумдогу маалымат башка болуп чыкты мени айыптоолору тек калп экен а мени болсо баланча жерге барды түкүнчө өлкөгө барды деп айыпташкан паспортто анын бири жок аскер трибуна алдында мага коюлган айыптардын баары алып салышты ошентип алып салышып мени мөөнөтсүз камалчу туткундардын катарына кошушту андай туткундарга сот дагы башкасы дагы болбой камалып тура берет экен мына ушундай өзгөрүүлөрдөн кийин адвокатым бари экөөбүздүн ымалабыз ого бетер жакшыра баштады ошол кезде анын апасы алтымыш жаштан өтіп калган эле адвокатымдын апасы америкада ак үйдүн Гуантанаманың гуантанаманын жабылышын талап кылып пикетке Барри уингард фаздин адвокаты эле ана мен гуантанама тууралуу твиттерді улам бир нерсе жарыялап турар Бір америкалық аял болса улам менин твитимди қолдап басып қояды мен арабча жазып атсам америкалық аял ретвит қылғаны қызық деп қоямын анан анын сүрөтүн чоңойтуп қарасам бір америкалық аял ак үйдүн астында жамгырда кол чатыр кармап пикетте тұрады қолында гуантанава жабылсын деген жазусы бар плакат анам мен аға дароо жаздым Сіздің сүрөтүңүздү көріп қалдым менің жазғаныма ретвит қылып атасыз деп арабча жаздым жооп бергениңизге қарағанда арабча билесизби десем компьютер которуп беріп атат сіздің постуңузду оқыдым деп жооп жазды баса мен адвокат бари уингардың апасымын дейді. мына ошол аял жамғыр жаап атса қолында қол чатыр кармап гуантанама жабылсын деп талап қылып ақ үйдің астында тікесінен тик дек турду улгайган аял адырал қаза болып болуп Аның қаза болгонун укканда аябай жүрөгүм ооруду мен аны менен жекече кат жазышып турар элем ал мага кувет эли жарандары түрмөдө 13 үч жыл бою сотсуз эле камалып құр болуп атса унчукпай карап тура алат ушу кантип болсун деп жазган эмнеге өкмөтүңөр унчукпайт деген эле ал адвокатым менен болгон мамилем улам бекем боло берди кээде ислам темасы тууралуу ой бөлүшчү Уақыт убакыт сайын мыкты мамилелеш болдық. ислам динине мурункудай карабай башкачараак жакшы мамиле кылууга өттү экөөбүздүн пикирлешүүдөн кийин анын исламга карата көз карашы кескин өзгөрдүмен <сес> абактан бошоп чыккандан кийин да ал мени менен байланышууга аракет кылды бир канча ирет телефондон дагы сүйлөштүк менин бошотулушума карата кандай кубанып атканын сүйүнүп атканын билдирди бул түшүнгөнгө чоң сабак ар бир сүйлөшүүдө өзүнүн абу талиби бар барри сыяктуу абийирдүү адамдар америкада азчылыкты гана түзөт андай адамдар аз башка улуттарга акыйкат мамиле кылышыбыз керек деп сайрап турушат алар эми бул маселе канчалык назик кылдат экенине карабастан Біз ошол коомго исламдын өзөгүн мээримдүү мүнөзүн жеткиришибиз керек башка өлкөлөрдөгү бар сыяктуу ак пейил катмарды ак кішілерді кишилерди колдошубуз керек гуантанама үчүн өзінші мыйзам чығарыштыр ал мыйзам так ошол гуантанама үчүн гана иштеди аны CSRT деп аташты комбантанттардын статусун кайра карап чыгуу боюнча трибуналы бирок ал чыныгы трибунал беле жок андай эмес болчу аны калп эле жаңылыш түрдө трибунал деп аташкан анын жобосунда эл аралык деңгээлде таанылган стандарттар жок эле ал трибуналдын калп эле түзүлө калганы ошол түзүлгөндөн бир же эки жылдан соң кашкая көрінді. андан кийин жаңы ойын ойлоп табышты Куантанама үчүн жаңы мыйзам ойлоп таба калышты анысын ARB деп аташты административдик ревизиялык комиссия имиш андан тышкары дагы ар деме түзө коюшуп аттарын бирдеме деп атап жүрүштү маалымат каражаттары алардын калптарын чукуп чыгып а жерде эл аралык стандартта такыр иштебестигин казып чыкканда дароо терисин алмаштырып PRB деп жаңы бирдеме түзүштү мөөнөт мөөнөт менен туткундар ишин карап чыкчу кеңеш деп аташты эми эптеп эле сөз ойнотмой да чынында британдык чалгын кызматы тергөө иштерине аралашты тымызын аралашты а түгүл туткундарды кыйноого да аралашкан гуантанамадан чыгып келген соң менин ишим британ чалгын кызматына тапшырылыптыр а мен гуантанамадагы туткундар менен кошо ал соттук ишти жеңип алдык бирок менин британ жарандыгым бар экени тууралуу аларда маалыматы бар болгонуна күмөнүм жок андан тышкары гуантанамадагы туткундар кырктан ашуун өлкөлөргө таандык экен бирок түрмөдө америкалык жарандыгы бар бир дагы туткун жок эле мындайча айтканда америкалык эч бир кишини түрмөгө алып барып тыгып салышкан жокко Ревизиялық комиссия аркылуу туткундарды абақтан бошотуунун бір жолдырын қараштыра баштаған чақтарда, бізді ғандайдыр үміт пайда аштады. Ал комиссия сот мес болған менен туткундардын мал мал қарап карап тұтқындарды Бошотуға болуы жоқ болобу жокпу ошол маселени албетте ал иштерде сөзсүз адвокаттардын катышуусу керек болчу мен билем кувейт өкмөтү жогорку жетекчиликтин колдоосу менен каржылоо механизмдерине көмөк көрсөтүүдө чоң колдоо кылып бул ишти толугу менен координациялап турганын <Sessizlik> Emi bu işlerden daha küçüksünce çent olup bilmem. Halit Ali U'da alık denip girişip yürüdü. Al bol basa bu işlerden bir tuşu kıyın <Sessizlik> ele. Tutkunların işleri mal mal gayra garapçı uçu çoğu geniş. Tutkunların işinden özüncü bir toplu irge alıp anan gayra garapçı operasyon ve video rejimde yürüdü. Bu cilsi ve bu америка тарап вашингтондо колумбия округунда пентагонго караштуу офистердин биринде а биз гуантанамада турдук алар залда олтурушту жалпы саны 12 дей бар медиа өкүлдөрү да бар дешти бирок биз аларды көргөнүбүз жок ошол кезде обаманын кеңешчиси бар болчу ошол киши жыйынды алып барып атты андан тышкары тышкы иштер министрлигинин жогорку кызмат өкүлдөрү црудан фбрден улуттук коопсуздук агенттигинен дагы кишилер олтурушту NSA... ревизиялык комиссиянын процедуралары ушундай болчу ошондой комиссиялардын ишинин биринде биз утулуп калдык биринчи ирет ошондой болду экинчи ирет бир аз алдыга жылган өзгөрүүлөр болду анткени адвокаттар өзүбүздү укуктук жактан коргоого кыйла тажрыйба ыкма топтоп калышкан чечим кабыл алуучу тараптарга ой мүдөөлөрүбүз айкыныраак жетип атты америкалык тараптын жооптуу кишилер абалды карап талдап материалдардын мазмунун карап чечим кабыл алып атышты кээде суроолорду берип атышты мен ал жыйындарга катышууга укугум бар эле адвокаттын өтүнүчү менен мен өз каржымдын эсебинен вашингтонго дагы учуп бардым эч ким деле каржымды төлөп берген жок мага атайын убакытты белгилешти мен ошого карап жыйынга катыштым ал жыйынга аскердик жогорку өкүлдөр да келишти афаиз адвокаттары менен бирге гуантанама деле биз аларды видео байланыш аркылуу байкап аттык bir teknikalık müçülüştür oldu bu bizge alarda gör albaysanlar de işte. Abirok natıcada men faiz düz gördüm. Ana men de ayrı bir tasirde oylordu aytıp turmun. Al faizge göçe bir tasir kaltırıptır. Kan yani uh, li li uh, <laughs> Obama Obama'nın genişçisi mağa göp <laughs> Алардың арасынан өсі мындай мистер файз күнөөсүз адамдарды бұчақ менен өлтүрген адамдарға ойыңыз ғандай» деді. мен аға, ислам күнөөсүз адамдарды өлтіруге тыюу салат бейкүнөө кишини өлтірген бұл терроризм күнөөсү жоқ адамды бұчақ менен өлтүрөсүңбү же тамагаф ракетасы менен айырмасы жоқ дедим кеңешчи менің ойымдағы маанини түшінді эми тамагаф ракетасы акшда эле бар экени белгилүү да биз терроризмге тыюу салынганына ишенебиз бейкүнөө адамдарды өлтүрүү харам экенин түшүнөбүз а бирок алар бизди ошо өздөрү каалагандай эле сүйлөп берүүбүздү каалашат экен ал эми өздөрүнүн катачылык кемчиликтери жөнүндө айтуубузду каалашпайт мен ушул нерсеге кыжырым келчү Комиссияның мүшелері біз аларды көрбөсөк та беру берип атышты сұрағаны сұрағаны егер файзды бошотсок бұл Американың қызықшылықтарына залал келтирбейби дегенге көп токтолушту мен өз оюмду билдирип акш үчүн мунун залалы жок экенин бул маселени жайгарууда кувейт өкмөтү көп кепилдикти өзүнө алгандыгын айттым натыйжасы кандай болот билбейм бирок реабилитациялык түзгөн түзгөнбүз дедим айтор акш койгон бүт талаптардын баары биз тараптан аткарылды деп оюмду бекемдедим дагы бир кызык суроо берилди алар мага ислам дегенде эмнени түшүнөсүң дешти ислам тууралуу сурашынын максаты эмне экенин түшүнбөдүм мен эмне мусулман болгонум үчүн сурак берип атамбы негизи мени айыптап аткан маселе боюнча так суроолорду бериши керек эле а бирок берилген көпчүлүк суроолор идеологиялык өңүттө болду ислам тууралуу эмне ойдосуң дешет мен аларга ислам дегендин бир канча маанилери бар ал маанилердин баары бир өзөккө биригет баш ийүү итаат кылуу жаратканга баш ийүү мындайча мен жаратканга кудайга баш ийем итаат кылам деген маани бул ошол итаат кылып баш ийүү башкаларга тынчтыкты саламды тартуулайт ошон үчүн мусулмандар ассалоому алейкум деп саламдашат ошол тынчтык салам деген нерсе кудайга баш ийгенде гана орнойт Demek bu iki mani birbirine tığız baylanıştı. Bir gözü günde Kuday'a başı, başı yu turat. ayal ova Kuday'a başı yu dege mani neken mi bileyiz? Abrok Mr. Faiz dedi. Mr. Faiz degen de jahtır vay ayıttı. Kudu <laughs> ilallah. Lakin Mr. Faiz. Oğun um, lemme gülül ki Mr. Faiz e, yani hada amır mayı başşır bil khair. Gülüle Mr. Faiz. Mr. Faiz. Bu itaat kılıp başı yu degen adamdı gariyetke karşı gelmeyi mi dedi?

ошол мыйзам менен сен тиги атайы кийимди кийип олтурасың мисалы аскердик кийимди же мыйзамга жараша башка дресс кодду сактаган кийиматүгүл акшнын президенти мыйзамга баш ийет аны мыйзамга баш ийүүгө мажбур кылып атат мыйзамга баш ийбейм деген нерсе болбойт бирок кептин баары кандай мыйзам экенинде эгер акыйкатсыз мыйзам болчу болсо анда ооба ал адамзаттык ариетке каршы келет а бирок баш ийүү бул ааламды жараткан улуу затка багытталса анда аллах адамдар чын жүрөктөн баш ийип таазим кылууга татыктуу зат мен ушул суроого жооп берип болгонумда ал аял мага сен мамлекетке берилгенсиңби же аллахкабы дейт бул өтө кычык суроо эле мен негизи ашық жүрген кишимин табиятым ушундай бирок ал ачыктыгымды айрымдар туура эмес түшүнүшү мүмкүн бирок мен аллахка таяндымдағы дагы қандай ой болсо аны ачык айттым кыскасы алар мекениңе ынанасыңбы же аллахабы дешти мен аллах субханаху таалага ишенип ынанамын а бирок өз мекенимди сүйөм үй бүлөмдү сүйөм өз элимди сүйөм өз үммөтүмдү сүйөм баарына жакшылык болушун туура көрөм дедим аткүл аллахтын мыйзамы менен башкарбаган бөлөк өлкөгө барып калсам ал өлкөдө мусулмандарды жек көргөн тиран болчу болсо да ошол өлкөнүн мыйзамдарын сактаймын анткени менин диним ушундай кылууну буйрган мен өз диниме залал кадамдарды кылбашым керек а бирок ишеним кудайга берилүү деген нерсе жүрөктө болот милдет деген нерсе бул бир аз материалдык сыпатка жакын ошон үчүн мендеги ишенимди сурабай эле кой мен аллах субханала таалага ишенем а бирок мыйзамга баш ийем анткени ислам диним диниме залал кылууну саткынчылыкты туура көрбөйт дедим алар менден файздин үй бүлө туугандарын канчалык жакшы билесиң ал кишинин ишмердиги кылган эткени тууралуу кандай билесиң деп сурашты فلا ادعي معرفه بشيء لا اعرف امي مين فايز دمور دا بلش مسمن دا بلبغند بلم دب قانت وايت مغلب فايز دن يبلوس تيرار دا قويم دار من بايلانش ماميليس بار بو جوخ بو ديشت اغا غراتا غاندا كومنتاري بيرا لاس تيب سوراشت كويت قومنون طبيعت غاندا ديغان سياق <applause> توشون دا سوال دار دويرشت ذلك يعني طبيعة المجتمع الكويتي ويعني هذه كلها كانت أسئلة эми ал суроолор анчалык деле акылдуу суроолор эмес эле ал суроолор китептен көчүрүлүп алынган бир келегей суроолордой жеңил Ошо кишилерге деле жогортодон эмне кылыш керекдигин буйрук бергенсиген мандемдерди байкалып турду берген суроолору терең эмес мазмундуу эмес эле аларга жооп берүү оп оңой эле болчу а бирок ошо кезде файз тууралуу бир чечим чыгарыша элек эле анан файздин бошотулушу дагы бир жылга созулуп кетти айрымдар мени кежирлик кылып атасың дешти а мен ал ачык мүнөздүүлүгүмдү кежирлик дебес элем аллахка ант болсун менин ал кадамым гумандуулуктун үлгүсү болчу акыйкатты айтайын эле дегем улутуна жынысына терисине түсүнө карабай ким катачылык кетирсе катачылык кетирди дейбиз го а эмне үчүн кайсы бир тарап тууралуу эле сүйлөйбүз дагы башка жактарын сүйлөшүбүз керек айтор мени түрмөдөн эң акыркы кылып чыгарышымдын себеби дагы менин түздүгүм болду дейм муну мен моюнга алам менин түздүгүм бетке чабарчылыгым акыйкатты айткым келгеним гуантанамадан эң акыркы бошотулган туткун болгонумдун башкы себеби экенин моюнга алам бирок азырға чейін ошол айтқаным катачылык емес деп эсептейм менің ал соттогучтарга каршы мамилемди тура емес деп айтпас элем Азырға чейін ошол жооп бергендерімді эң тура деп эсептейм ал кежірлік емес болчу мен туура эмес эчтеке айтканым жок да доктор мухаммад толиб мени сөйлесіп бір өтінішім бар деді. и қандай өтініш дедім ал фаиздің апасы сага салам айтты Сіз фаиздің майкасын ала келуіңізді сұранып атат уулунун жытын жыттагысы келип атат деди мен бұға өте толкунданып кеттим мен фаизге дагы бул аманатты айтып фаиз апаң сенден эмне суранып атат дебейсиңби ал сенин майкеңди сурап атат сенин ишиңди акырына чыгаралы деп аракет кылып атышат дедим эгер сен кежирлигиңди карматкың келсе ошонуңо тыйып антпей эле макулбу десем менин андай кылайын деген ниетим жок деди Егер кежирлигиң менің башыңда бирдеме ойлонуп жүргөн болсоң аны башыңдан ыргытчы апаңдын байкеңдин сурап атканын ойлончу дедим бирок өзүм бул көрүнүшкө аябай таасирлендим Бұл нерсе менин түрмөдөгү күндөрүмдүн баарында уланды акыркы алты айды кошпогондо акыркы алты айда ата энем үчүн өтө чочулап аттым аларды жоготуп алам деген сезимдер болды. Бұл нерсе мага өтө таасир етті. айрыкча атам менен сүйлөшүп атканда анын үнүө соңку күндөрү кескин өзгөрүп кеткенин баамдадым анан мен айттым мага кычык суроолорду берсе мен ага жооп бербейм дегім мына азырға чейин айтам ошоңку сурактагы берген жоопторум катачылык болгон эмес бирок бир аз жумшаруум керек экенин түшүнүп турам дедим соңку жыйында америкалык тарап сал жумшара түшүптүр аллахтын мага кылган ырайымынан улам анан дагы амирдин жогорку жетекчиликтен менин маселеме атайы киришкенинен улам аллах аларга жакшылыктарды берсин маселем батыраак чечилди бирок биринчи кезекте бул аллахтын мага кылган ырайымы ошол эле кезде биздин амирге да ыраазычылык билдирем الأمير جزاء الله خير يعني صلى الله سبحانه وتعالى أن يملأ قلبه إيمانا وهداية يعني حقيقة لما هو تبنى القضية الفضل الله سبحانه وتعالى شنو يتقن الأمير أمير بول ماسلة أول قرش كنده كويت حكومة نجارم شنو لرباط راق إيش جلا في الحكومة الكويتية زال مجرد لما تبنى أمير دين بيروس هو من ал менин маселемдин бат жылышына өте чоң түрткү берді. мен бул жакшылыкты унутпайм Амер бул маселе тууралуу бир нече жолу кайрылган америкалык президент менен жолыққандадағы дагы амирдин бирден бир бір талабы ушул болуп атты биздин туткундарды бошотуу талабы тилекке каршы акш көбүрөөк қиықтанып туруп алды Аллаха касам ичем мен бул баштан өткөргөндөрдөн сабак алдым Kemeñi güjstü akyldu adam başgarsa, anda keme güldegän jérine ötü bir gireşe menen es jogotusuz çıgaşasuz aman jetet. Allah Şeyh Amir Sabah al-Ahmad'ty gorgoysin. Al-Fayizdi meselesin çözüwde çoň rol oýnady. Lanna kan амир бұл маселеде күжүрмөндүк қылған үшін Аллағаға жақшылық берсін. 2011 жылдан тартып араб көчөлөрүндөгү гуантанама маселесі бойынша өткірілген акцияларды қан жаны менен түшініп, Америкалық тараптағы ғайсы жооптуу өкіл менен кезигишпесин эң алгачкы эле қойғын талабы мен өз ұлдарымы мекенине қайтарғым келет деп атты фаиз менен фаузиге өзгөчө маани берип болгон Біздің шейх амир сабах әл ахмад менен обаманын жолугушуусун көрүп өтө бир толкундандым обама сүйлөп бүткөндө амир сүйлөдү америка президентинин кабыл алуусуна алкыш билдирип алгачкы талабы Гуантанамадағы туткундардын бошотулушу экенин баса белгиледи Бұл негізгі талап деді ал мен бул кабарга өтө толкундандымrastepforward Бұл чынында эле алдыга жылган кадам болду кувейт коому гуантанама маселеси боюнча толкуп анан кувейт амири уулдарым мекениме кайтып келмейин тынч олтура албайм деп билдирүү кылды биз чыныгы прогрессти көрдүк бирок муну массалык маалымат каражаттары чагылдырган жок америка медиасы атактууларды чыгарып эле туруп алды амирдин обама менен кезигүшүсү менин маселеме катуу таасир этти мен жон термм менен сездим муну кувейттик делегация менен кезигүү учурунда америкалык бир офицер башка бир офицерге сүйлөп атты мени тил деп булардын амири файздин мәселесіне өзү киришип атыптыр деп кыжырлана сүйлөп атты мен бұны өз кулагым менен уктумошондон бир нече ай өткен соң алар мени бошотууну чечишти биринчи жыйналышта бул туткунду дагы бир жыл камакта калтырабыз дешкен болчу а фаузи бошоп чыгып мен камакта элем бир жыл өткөн соң америкалык тарап экинчи жыйын өткөрүштү негизи мага сени эч качан бошотушпайт дешкен болчу ушинтип ачык эле айтып жүрүшкөн кандайдыр кылмыштык ойлорум болгон үчүн эмес же кандайдыр бир күнөөм бар үчүн айыбым бар үчүн деле эмес көрсө субханаллах аллах субханаа таала өзүнүн алсыз бир пендесин эркиндикке чыгарууну буюрган экен الحمد لله عن عبده الضعيف الحمد لله اللهم لك الحمد قد اتى أتاك بار قد اتاك بالعيون الدامعات في الليالي الساجيات قد اتاك قد اتاك мына ушулмээнеттердин баарында сиздердин мээнет дагы бар анткени бул видео котормолор сиздер ак мээнет менен адал иштеп таап бизге которуп аткан акчалардын жардамы менен чыгып атат бул видеолордогу жакшылыкка исламга чакыруулар канчалык элге жайылган сайын ошол видеолорго элдер рахмат деп айткан сайын демөөрчү болуп биздин каналга акча которгон сиздерде дагы бул видеолорду кыргызчалап мээнет кылган бизде дагы элге пайдалуу жаратканга жаккан бир жакшы иштерге себепчи болуп атам го деген жылуу үмүт пайда болууда оорчулук келбесе видеолорду бөлүшүңүздөр каналга катталыңыздар мындан тышкары Telegram каналыбыз бар ага ағат дагы катталып диний видеолорду көрсөңүздөр болот каналыбызга мындан да көбүрөөк тасмалар которулушун кааласаңар мээнетибизди мындан ары да колдону каалоочулар болсо экрандагы номурларга акча которсоңуздар болот жараткан аллах баарыбызды туура жолдон адаштырбасын Барыңыздарды терең урматтоо менен эрнис кыяз